Дубаларга көңүл бура турган учур ооз ачар учурунда дейт. Ооз ачарда телевизор коюп, музыка коюп, токтотуңар баардыгын. Ооз ачар учурда базарларда, тияк бияктарда жүрүп, хотя бы бир 15 мүнөт калганда болду, баардыгын токтоттуруп туруп, кыблага карап дуба кылыш керек экен да. Мына Рамазан айдагы дуба: ооз ачар учурунда тияк бияка алектенбей, алаксыбай, алакы болбой, дубага ал кыбланы карап туруп, Аллага жүздөнүп, чын жүрөктөн сураш керек. Я Алла деп, дүйнөнүн жакшылыгын сураңыз, кабырдын жакшылыгын, акыреттин жакшылыгын сураңыз. Дүйнөнүн жамандыгынан, фитналарынан, кабырдын азабынан, фитналарынан, акыреттин кордугунан, шермендечилигинен паана тилеңиз. Өзүңүз үчүн, ата энеңиз үчүн, бала чакаңыз үчүн, элиңиз үчүн, үммөт үчүн, өткөндөр үчүн, тирүүлөр үчүн, келе тургандар үчүн, баардыгына дуба кылыңыз да. Мына касиеттүү дуба. Дуба менен Алла Тааланын байланышы. Кайра кайра дубаңыз, ушу дуба кылганга Алла Таала мүмкүнчүлүк берип атса, билип коюңуз, дубаңыздын кабыл болгон белгиси ушул. Түшүндүрө алдымбы? Азыр дуба кылдыңыз, машалла, дагы дуба кылдыңыз, машалла, дагы дуба кылдыңыз. Ушу кайра кайра дуба кылып атканыңыз кабыл болгондун белгиси. Ушунча Рамазан айда күн сайын, күн сайын кайра шашылбай, иншалла, дуба кылыш керек.